Бүгүн биз Кыргыз чорболор коомдук бирикмеси жана тиешелүү мамлекеттик органдар менен биргеликте Мадина соода борборунда иштеген чет өлкөлүк жарандардын мыйзамсыз иштегендерин аныктоо максатында иш чараларды өткөздүк. Мындай. Качан келгенсиз? Мен? Көп болду, чакта. Кайда жашайсыз? Квартира снимать этесиңер? Ушул жакта боласыз, сиз ушул көчөдө боласыз? Ооба. Мына дүканды бекитип калып келе берейин анда. Бекитип коюп келиңиз. Үй бүлө каякта? Кытайда. Кытайда. Бияктан, Кыргызстандан үйлөнгөнбү? Иә. Албайсыңбы? Албайсың. Паспортуңуз эмнеге жок? Нуректе. Нуректе? А эмне Нурек? Нурекке бар. Ал эмнеге алып алды? Биз койдогон кеткен. Кайра алып кеткен. Бир айдан бери бербей турат. Сиздики паспортуңуз эмнеге жок? Эмне болду? Булар эп калганда тешкерейбиз. Жанагы адвокат чырай. 10 күн болду го мен. Сот жүрүп атыптыр. И кое берип атат. Еще уголовный дело ачылган экен. Еще атат, жанагы кыйкырып атпайбы, келип алып туруп. Защищать этем деп. Паспортду көрсөтсөм, жок, көрсөтө албай атат. Сиздин паспортуңуз эмне жок? Паспортум бар. Каякта? Үйдө. Үйдө. А эмне жаңы албайсыз? Я мен кийимимди алмаштырып коюп кояптырмын да. Мен бир достумдан келе посольствого паспорттан келген. Каякта иштейсиз? Мен Ошто иштеймин. Ошто? Ошто жашайсызбы? Я мен 3 күн болду келгенге. Жок, каяктын жараны, Кытай? Адрес кайсы эле, адрес? Адресим Кыргызия. Изнарчик 101. Болду, болду. Мына снимать чалат. Все.